Кыргызстандын мамлекеттик чек ара кызматынын коомчулук менен байланыш бөлүмү тараткан билдирүүдө чек ара сызыгындагы түрдүү табигый өзгөрүүлөр, анын ичинде дарыяны бойлой кеткен тилкелердеги суунун нугунун бурулушу мамлекеттик чек аранын өзгөрүшүнө өбөлгө түзбөй турганы көрсөтүлгөн. Ошондуктан Кемин районунун Чымкоргон айылындагы кыргыз-казак чек арасы Чүй дарыясынын жээгиндеги өзгөрүүлөргө карабастан, андагы буга чейин демаркацияланган чек ара сызыгы 1 сантиметрге да ичкери жылбаганы аталган билдирүүдө белгиленген. Мамлекеттик чек аранын тактоо боюнча паритеттик комиссиянын мурдагы башчысы Саламат Аталаманов дарыяны бойлоп кеткен чек ара сызыгы демаркацияланган координаттар боюнча бекитилгенин айтып, чек ара кызматынын маалыматын ырастады. Өзгөчө Чүйдүн суусу жанагы жайык жерлерде улам ташып кеткенде ар бири оонай берет да. Келишимде жазылган суунун орду өзгөргөнү менен чек аранын сызыгы өзгөрбөйт деп. Бирок ошол картага түшүрүлүп жасап аткан кездеги координаталардын баары алынып, ошол сызык бекитилген сызык. Ал ратификациядан өткөндөн кийин табигый кубулуштар же адам деле ошол суунун нугун ары бери өзгөртсө, бирок чек аранын сызыгы ошол бойдон ушул жерде кала берет. Бул маселе 12 мартта Чүй облусунун Кемин районуна караштуу Чымкоргон айылында жергиликтүү калктын жыйынында талкууланган. Анда Чүй дарыясынын алабынан кум шагыл жана таш казып алуу иштери суунун нугун буруп, анын кесепетинен чек ара сызыгы ичкери карай кошо жылып, жер тилкесинин айрым бөлүгүнүн Казакстанга ооп кетишин шарттап жатканы айтылган. Жүздөй адам топтолгон бул жыйынга бийлик өкүлдөрү да катышып, дарыянын жээгиндеги суунун табигый нугун бузган иш аракеттерди иликтөө боюнча мекемелер аралык комиссия түзүү демилгеси келип чыккан. Жарандык активист Улан Бейшеев: Чүй дарыясынын түйүндө шагыл алып жана строительный компаниялар келип казып атат да. Суунун нугу өзгөрүлгөн себебинен суу Кыргызстан тарапты көздөй өтүп кетип атат дагы, чек ара өзгөрүлүп кетип атат да. Көп жер Казакстан көз көрүп атат да. 2014 жылы Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин постановление чыккан экен, ушундай бул деген кооптуу нерсе деп, эч кандай мындай иштер жүргүзүн депчи. Бирок ошо строительный компаниялар келип каза берген, тиешелүү органдар эч ким унчукпайт. Чымкоргон айылындагы Чүй дарыясынын суу бассейнин тазалоо иштерин жүргүзүүгө кыргызстандык Пикасса ишканасы укук алып, учурунда Чүй облустук суу чарба башкармалыгы менен келишим түзгөнү белгилүү болду. Бул компаниянын жетекчиси Айбек Абылкасымов суунун табигый нугу бузулганы туурасында дооматты четке кагып, тазалоо иштеринде жээктен алынган кум менен шагылды мыйзамдуу ташуу ишин жергиликтүү бир ишкер кызганып, ошонун айынан айылда ызы чуу уюштуруп жатат деп билдирди. Өкмөткө биз 100 сомдон ар бир машинеге биз төлөп турабыз. Анткени ал жерде материал песок и гравий чыгып калышы мүмкүн. Анан 20-январда техниканы киргизгенбиз. 260 машинеге биз 26 миң сом төлөп бердик. Кыргыз тарапта да бетон турат, казак тарапта да бетон турат. Экөө тең эки жанда тосуп турат. Жергиликтүү жерде свои там авторитет по имени Каныбек, по кличке Китаец. И у него появляется зависть. Алар бир чогулат келишет дагы, ызылдашат дагы, сени иштебейсиңер дейт. Коркутушат да. Бирок Чымкоргон айылындагы шагыл казган ишкана каршы нааразылык билдирип жыйынга чогулган топ тескерисинче аларга криминалдык төбөлдөр дубай салам айттырып коркутуп үркүтүү жүрүп жатканын билдирген эле. Мамлекеттик чек ара кызматынын коомчулук менен байланыш бөлүмүнүн башчысы Гүлмира Бөрүбаева чек ара сызыгы өткөн Чүй дарыясынын жээгинен шагыл менен кум казуу иштери башталганда жергиликтүү бийлик органдарына аны токтотуу боюнча бир нече курдай эскертүү берилгенин билдирди. Бирок быйыл январь айында аталган суу бассейнин тазалоо деген негизде уруксат берилген, ал иштер токтотулган эмес. Өкмөттүн Чүй облусундагы ыйгарым укук өкүлү Алтынбек Намазалиев бул суроого жооп берүүнү туура көрбөдү. Ал эми Кемин районунун акими Нурлан Шаршеналиев акимчиликтин ага тиешеси жоктугун айтып, эми бул маселе боюнча мекемелер аралык комиссиянын жыйынтыгын күтүү керек экенин бышыктады. Чек ара эч кандай эч жака жылган жок. Тазалоо иштерин мыйзамдуулугу боюнча мына комиссия азыр карап атат. Жогорку кеңеш 2014 жылы Чүй дарыясынын табигый нугун сактоо үчүн суу бойлоп кеткен жээктерде кум менен шагыл казуу иштерине тыюу салуу боюнча өкмөткө сунуш киргизген. Кыргыз-казак чек арасынын кайсы бир бөлүгү Чүй суусун бойлоп өтөт. Эки тараптын чек ара тилкесинин жалпы узундугу 1257 чакырым. Чек араны демаркациялоо боюнча келишимге 2017 жылдын 25 декабрында кол коюлган. Кубанычбек Жолдошов, Азаттык, Бишкек.